Бул Бишкектин Лагвиненко көчөсү жаңы асфальт төшөлүп пайдаланууга берилди. Калаада ремонту бүткөн дагы 5 көчө ишке кирди. Экинчи этаптагы реконструкциялоо иштерине 278 миллион юань гранттык негизде каралган. Экинчи этапта 60 көчө каралган да. Ошон быйылкы 44 көчөнү реконструкция ишин жүргүзүштү. Эрмек Бешенбеков China Road компаниясынын инженери. Ал Ташкент көчөсүндөгү жолдун геометрикалык өлчөмдөрүн ченөөдө. Колундагы жабдык менен төшөлүп жаткан материалдын тыгыздыгын текшерет. İşti baştoo üçün algaç jabdıkta tuuralayız. Bu aparat joldun ortosu menen jiyektirinin uzun tuurasını çıkarıp beret. Göçönün ortosundan çekesine çeyinki aralık 5 metre 75 santimetre boluşu şart. Bu ar bir 20 metre sayın gözümöldönüp turat. Kuruluşu jürüp jatkan Taşkent köçösünün uzunluğu 960 metre. Al togoluk Moldodon Turizbekov köçösüne çeyin jasalat. Uçurda 600 metre aralığına 2 kat asfalt töşölüp jiyektöö ornotulgan. Atalgan köçönün kuruluşu uşul jıldın 1 sentyabrına bütkö. Көрүү каралган. Азыр Манас көчөсүнөн Турзбеков көчөсүнө чейинки 350 метр аралыкта жер жумуштары жана баржорлорду орнотуу жүрүп жатат. Жалпысынан алганда бул проектте жолго 2 катмар асфальт төшөө каралган. 7+15-12 сантиметр жалпы калыңдыгы. Андан башка жолдун эки жагынан тротуар жана ирригациялык лотоктор салынат. Ремонту башталган жолдордун өз убагында бүткөрүлбөй жатышына жер алдындагы суу түтүктөр жана электр чубалгалары тоскоол болууда. Мындан тышкары тийиштүү аймактан ашып, дарбазаларын жолго чыгарып алгандарда ишти кечеңдетип жатат. Жолдун бүтүшү жашоочулардын суу түтүктөрүн негизги каналдарга туташтырып бүтүшүнөн көз каранды. Тилекке каршы тургундар бул иштерди жасоодо шашылган жок. Мындан тышкары ремонт иштерине унаалардын да ары бери өтүшү тоскоолдук жаратууда. Бул Эркиндик көчөсү, мында курулуш иштери 2 ай мурун башталган. Көрүнүп тургандай эски асфальттар сыйрылып, азыр кудукту орнотуу иштери жүрүүдө. Дал ушул иштер бүткөрүлгөндөн кийин жолго асфальттоо жүрөт. Капиталдык курулуш башкармалыгынан билдиришкендей, Эркиндик көчөсүндөгү ремонт иштери ушул жылдын сентябрь айына пландалган. Анара Мамбеткадырова, Мэрмек Жусупек улу, ЛТР Бишкек.